Биз, кыргыз эли, Долон деген чоң атадан тарайбыз. Андан эки уул болгон: Ак уул, Куу уул деп. Ак уулунан үч бир тууган чыккан: Адыгине, Тагай, Миңкуш деген. Ал эми биз ошонун тагайынан төрт бир тууган тараган: Богорстон, Кылжыр, Койлон, Кара Чоро. Ошонун Кара Чоросунан тарайбыз. Кара Чородон Балта, Балтадан Нурманбет. Нурманбет, Асан, Беки деген үч бир тууган. Ошонун Нурманбетинен Олжобай, Түлкүчөк, Дүйшөм, Тогузак, Карасакал деген үч бир тууган, төрт бир тууган болгон. Беш, беш. Беш. Ошо беш бир туугандын ичинен Олжобайдын үч, төрт аялы бар экен. Ошондон Жамгырчы, Мөндүрчү, Буудайчы, Малтабар, Чымчык, Шабек, Байконок, Калмак. Ошол үч, төрт аялынын ичинен казак аялынан Шабек, Байконок деген эки бир тууган болот. Ошондон Адыгине, Эсирге, Жээналы. Ошо үч бир туугандын Жээналысынан Кой Туйбас, Кой Туйбастан Көчөр, Базар деген эки бир тууган. Көчөрүнөн Шоорук, Түлөөлү, Шооруктан Төпө, Белекке, Бекеш, Мамыр. Төпөдөн Дүйшөмаалы, Берекеден Ниязбай, Бекештен Бейшекул, Жамаке, Мамырдан Туткабай болгон. Дүйшөмаалынын балдарынан Таштек, Курманбек, Бектен, Ниязбайдан Кадыраалы, Жапан, Бейшекулдан Асек, Саадан, Адыл, Үсөн, Жамакенин балдарынан Өктөбүр, Аксайлык, Туткабайдан Ырай деген балдары бар. Эми ар биринин ошо балдарынан азыркы күндө 10 чакты эме болуп калды, түтүн үй бүлө. Таштектен Нурдан деген баладан эки бала бар: Алибек, Алмаз, анан Атай, Актай. Курманбектен Шаршембек, Эркинбек, Асип, Насип, Насир, Дамир. Андан кийин Ниязбайдан Кадыраалы, Кадыраалыдан Сагын, Нурбек, Жапандан Асыпбек, Таалай, Талант. Өктөбүр менен Аксайлык. Өктөбүрдөн эки бала: Аскар, Алмаз. Ырайдан болсо Азамат, Кайрыбек, Арзымат. Аксайлыктан жок э? Аксайлыктан бир бала бар, анан атын мен билбейм. Аны көрөт элекпиз биз. Анын атын биле албайм. Атабыздын талаада эмеси болгон, бир тууганы деп, ошондон эгин алып келчү. Анын атасы Түгөл деген киши экен. Түгөлдөн Бекберген, Бекбергенден Ниязбек, Ниязбектен Жолдош, Жолдоштон Мелис деген дагы бир баласы бар экен, шаарда турат, аны биле албайм ушу. Могу Жолдошту айтып калчу ушу. Жолдош буяка чейин келген. Анан Мөңкөдөн Керим. Жо, бул төрт бир тууган болгон: Качкынбай, Мамбет, Касмаалы, Керимкул. Үчөө аскерге кетип келбей калды. Керимкулдан Зерик. Арыстан. Арыстан. Канат. Канат. Зериктин баласы кайтыш болуп кетти. Арстандан үч бала бар: Эрлан, Кутман, Сыймык. Сыймык. Канаттан бир бала бар дейт, тиги Жигитбек. Жигитбай, Жигитбайбы? Жигитбекпи, ошо мен билгендерим ушул. Биздин Красный Востокто туугандарыбыз Нурманбет айылында Шабек Адыгине, Эсирге, Жээналы деген үч бир туугандын адыгенесинен, биз Жээналыдан тарап атабыз, адыгенесинен бир бала болгон Качыке. Качыкеден үч бир тууган чыккан: Бүргө, Чил, Түгөл. Ошонун Чилинен Чал, Абышка, Абыке деген. Ал абышкасынан Болоткан, Өмүркан, Айдаркан, Ажыгул, Наматкул. Анын балдары дагы көп, анан мен аларды катташпадан биле албайм. Мен ушуга чейинкисин билем. Мындан тиги Өмүркандын баласы 92ге чыгып өлдү, Керим деген. Ошонун маалында Керимге тууган болуп, бул Ниязбайлардыкына көп келип калды. Ким? Керим. Могу Өмүркан болсо кимди апасын алыптыр, Өмүркандын апасын, Мамыр деген киши, Шооруктун кичүү баласы экен. Кичүү балада оокат, тиричилик көп калган экен илгери. Ошол кишилердин Алабакан деген, мен бир мисал айтып берейин, Алабакан дегенге илгич жасаптыр. Ошол илгичи күмүштөн жалатып жасалган экен. Бул Туткабайдын үйүндө жанагы жеш чара деп эт сала турган колтойгон жеш чарасы да бар болчу, мен билем. Кийин жанында Туткабай жакшы чыгып барып, анан кайра ылдыйлап кетти. Биз кандайча калмак аталып калганбыз? Аны кээ бирөө туура түшүнбөй, биздин могу тиги Олжобайдын бир баласынын аты Калмак деп атпайбы, ошонун баласы экен деп жүрөт. А чынында биз анын баласы эмес, ошонун бир тууганы Шабектенбиз. Шабектен тараган. Шабегинен. Биздин уруу Шабек болуп. Шабек. Ошо мен жана жолдош балам айтат, Нурмамбеттен тарайбыз, бирок калмакыдан тарайбыз дейт да. Ошо могу калмакы деген деп айтып атпаймынбы. Бир туугандар болуп. Шабек менен калмак бир тууган болот. Ай, жанагы агы менен үчүнчү аял дегенди окучу могу жерден. Кайра үч окусаң, түшүнөсүң. Үч окусаң, ал ортодогу Байконок бар. Байконок деген биздин таекелерибиз, Тентимиш деген кишилер. Могу Эпкиндеби Байконокто? Жок, Красный Востокто. Байконок менен. Эпкинде да барбы ушул Байконок? Жок, кара сакал көбү. Менин угушума караганда, апам айтат, биз сары жыгач жакчубуз, уйларыбыз болсо карагандын арасында эле оттой берчү. Көрсө, жанагы Доңкулдактын эмесинин тегерегинде экен. Могул жер. Могу жок, Кызыл үй деп койчу, жолдун боюнда үй бар болчу, ошонун биягын, ошол жерди айтат экен. Андан кийин тиги эмне эле, Кызыл кыя деп аркы маңдайда кеткен кыя бар. Ошо Кызыл кыянын түбүндө журт бар, журт деп коет, тиги кой короо. Ошо кой короодо экен. Кышкысын ошол жака туруп, жайкысын бери жака турчу экен. Бул апамдын сөзү боюнча. Андан кийинки дагы бир ушул жердеги аксакал кишилердин сөзүнөн угам, Шооруктун күмбөзү бар болчу десе, каерде десе, Шаарбектин үйүнүн үстүндө. Могу жол ушундай өтөт, жолдун боюна коебуз деп, ошол жерге койгон экен күмбөз. Күмбөздү жолдун боюна коюшчу экен атактуу кишилердикин, куран окуп өтсүн эл журт деп. Анан кийин ошол жерге барып куран окуп, ушул жер Шооруктун күмбөзү турган жер деп айылдагы кишилер да айтып калчу, мен угуп калчумун. Андан мурун Дүйшөн маалы тың кезекте, ушу силердин жашыңардай кезекте бээ саап атат деп атпайсыңарбы ар жакта. Ошондо мындай келип, Карагай булактын суусун алып алып, берки Тургун Алиевдин үстү, ошол жерди эме жасатып, жанагы буурсун менен чийдирип атып, беде айдап, ошо бедесин арашанга сатат, акчалуу болот. Анан акчалуу болгондон кийин мал күтөт, 200дөй кою болот. Кекилдин байкелери кайтарат, жанагы үч бир тууган аскер кетти дебедимби, ошонун бирөөсү кайтарат, Мамбетов экен. Бир коро, бир үйүр жылкысы болот, Бирдем айгыр деп ат аталат. Анан ошону колхозго бер же болбосо кулак кылып айдайбыз дейт. Анан кийин кой эми берейин деп берет. Бир үйүр жылкысы эмеге кетиптир, колхозго кошулуптур. Ошондо кулак кылып айдайбыз десе, андан бирөөлөр чыгыптыр: эгерде адамдын күчүн кул кылып пайдаланбаса, айдалбасын деп. Анан кийин баягы тиги Кекилдин агасына айтып, туугандар: «Ай, айдатып жүрүп эме кыласың, андан көрө кой, тууганбыз, бир кой ал же бир козу ал, бир балекет ал» деп айттыртпай, ошо менен кулактыктан калып, оокат кылып калат. Могу берекеден Ниязбай. Бу да бай болгон анан Ниязбай апанын, атанын апасы казак да, анын күйөөсүнөн уурдап келген тиги удо. Жок, эми мен айтып берейин. Ошонун. Могу тиги ким, Белеке деген киши балбан чыгыптыр өзү. Анан жанагы суу мурунду бирөөлөр мактап койсо, бирдеме Ормонхан деп атабы, бир жерде жүрөт Ормонхан: «Эй, айылыңан бир тиги сайышка чыккан бир жигит тап» десе, анан кийин ушу кимди алып барчу экен? Белекени. Анан Белеке ошол жака барып, сайышка түшүп, тиги намысты алып, победаны алып, ошо Урманбеттин атын чыгарчу экен. Ал кишинин могу жери жок беле, могусун тиштеп, бир казакы үзүп алган экен деп айтылат да. Ошондон колу жок болуп калган. Биз, мен кичи кезекте, мен 2-3 жаштарда үйүнөн алчап келип берип, биздикинен тамак ичип кетчү, билем аны. Андан анын үч кызы, бир эмеси болот, баласы Ниязбай, үч кызы Анаркүл, Самаркүл, дагы бирдеме деген бөлөк жактарга турмушка чыгып кеткен. Айнакүл Ниязбайдын карындашы болуп калат. Анан Айнакүл деген Каналбектин апасычы. Ал кишинин күйөөсү өлүп калса, Мөңкө деген, анан төрт эркеги бар дебедимби: Кекил, Касмалы, Мамбет, дагы бирөөсү. Төртөөсү ээчитип, мен буларды бага албайм го, кетейин эми төркүнүмө деп кетип баратса, эки үч атчан ар жактан ошо аксакал кишилер кайрып: «Эй, Берекеге эме кылабыз, муну нике кыйып, ошого алып беребиз» деп, анан Белекеге алып берет. Белекеден анан кийин Айнакүл туулуп, Белекенин кызы Айнакүл. Ким болсо, бөлөк Мөңкөдөн Кекил, Мамбет, дагы кимдей, Касмалы Качкынбай, Касмалы Качкынбай деген. Ошондо деген кандай болуп калат? Кекил ата менен Айнагүл апанын Апасы. Энелери бир да, Бир. Туурабы? Энелери бир. Аталары бөлөк. Энелери бир. А могу Ниязбайдын Суурапаны кандай алып калган? Казактын немесин неметкели, анан көп жылкысы кеткен, анан тиги күйөөсү бар келин ала качып алган деп атат да. Ким айтат? Ошондой айтышат го. Могу таалайлар эле айтып калат. Ошондой айтат. Жок. Күйөөсү барды алып келип алып, анан чыгып Чык, чык, Жок. малыңды бербесең. Жок. Буларын алып кетип калган. Ошондой. Мен аны деле кызыккан эмесмин, бир жолу угуп калгам. Аябай сулуу экен, сулуулугуна кызыгып алган. Иши кылып, буну бирөөнүн аялын этети Бектоо жактан, мунун төркүнү Бектоо, Ала Тоо, Бектоо деп коет эте. Ошентип күйөөсү бар. Ошону ала качып алып алган деп уктум. Анан кандай сдача берем, эмне болгонун уккан эмесмин. Ага чейин аял алган жок беле? Мен каяктан билбей. Ниязбайда. Ниязбайдын ошо аялы Ай, бар болчу да. Андан мурун албаган го. Мына алса, укпайсыңбы эми, алса, тиги улуу кызы Жунуш менен тең Жумагүл деген 27-28-жылкы Турат э, по-моему. Чегиртке дегенге турмушка чыккан, Салбарга чыккан биринчи, андан анан тияка өткөн. Андан кийин эле Кадыралы. Кадыралыдан кийин ошо Туруттагы Сыйнакүл, Соодалдын аялы. Андан кийин Жиппар, 39-жылкы, анан кийин Жапан. Таласка чыккан. Анан Букен, анан кийин тиги Кенже, мына могу Ниязбайдан могул. Эмбайга могу. Анан алдыңкы аялы болсо, бир кыз же бир баласы болот эле, мен анысын уккан эмесмин. Бул экөө эле угуп тур, таң урайын. Ал эле мактана берет ушинтип, аябай сулуу экен, анан бир көрүп эле анан ала качып алып. Ала качканда да күйөөсү бар эмени алыптыр деп. Жок, анысы чын. Бүгүнкү көптөн бери ойлоп жүргөн агайын туугандын иши ишке ашты. Ошол мындан ары жаңы өсүп келаткан балдарга үлгү болсун. Кыргыз элинде тынчтык болсун, баарыбыз ыймандуу бололук. Алла Таала ынтымак берсин, баарыңар ден соолукта болгула, кыргыз эли гүлдөп жайнасын. Оомин, бисмиллаху акбар.